сыңарбы балдар бүгін мен сілерге ақылды қыз атты түрк эл жомоғын айтып береми кана балдар ұңғайлы болтырып жомоғу ғауыз. бар екен, жоғы екен, илгерки өткен заманда бір хан жашаптыр хан бир күні вазирин чакырып алып мындай дейді мен саға бір лира берем Бұл акчага бир қочқор аласың аны сойып, етін алып келесің. Алемі терісінен тон жасатасың Бірок берген лирамды қайра қайтарып бересің. Қочқорым да түрі болсын Саға кырк күн уақыт берем Айтқандарым атқарылбаса, башыңды алдырам муну уккан вазир башын мыкчып ойлонып, олтырып қалады. Хандың талаптарын қантип аткарат Бұл өте татаал атқарылышы мүмкін болбоған иш эле таң атканча кирпик қақпай ойлонып, чыккан вазир эч арга таппайды. Ақыры, алысқы өлкөлөргө сапар тартмай болот жолго камынып жатып балким бир айласы табылып қалар, бир чарасы бардыр деп ойлойт таңга маал бараңда эч кімге көрүнбөй хан сарайдан чыгып узак сапарга чыгат аз жүрдүбү көп жүрдүбү Ашу белдерди ашып улам аркасын кылчая карап алдыға қарай сапарын уланта берет Қыйла жолды басқандан кейін, талаада іштеп жатқан бір дұйқанға туш келет Саламдашқан соң вазир бейтаныш дұйқанға, узак жол басып абдан чарчап чалықтым, алдан күчтін тайдым теге дөбөнүн чоқысына чейін сен мені аркаңа көтеріп жеткир андан арайылға, мен сени дейді. Дейқан дыйкан таныш адамдың сұнышына қың деп үн чыгарган жоқ. жолду катары экөө унчукпай кете беришет бир жол жүрішкенден кейін алар бир токойго туш келет Бұл жолу вазир дейқанға кел үкі үкі жалғыздап керелі жалгыздап бір оқ бирок өліп чығалы». Бұл сұнышыма эмне дейсің, дейт Дұйқан бул сунушка дагы үн катпайт экөө андан ары жол тартышат көп өтпей, бир үйдүн алдына келишет эшиктин озунда кичинекей отырып тұр. ошол алда дұйқан, бул менің үйім, дейді. вазир үйгө бір сира көз жүгіртіп. Мұм үйін сонун екен досым. Бірок тұтқасы кыйшык екен дейт дыйкан сөздің төркүнүнө түшінбе ачууланып вазирге үн үйін қатпай үйүнө кіріп кетеді. вазир көчөдө жапыдан жалғыз қалады, айлы жоқ айылдағы конок үйге барып жайгашат кечки тамақ даяр болгондо келіп келип да қол тұрады тамак учурунда дыйкандын он үч жашар кызы атасынан сурайт ата бүгін сиз менен бирге келген бейтааныш ким тааныбайм ну кызым бүгін жолдон кезиктик мага табышмактуу көп нерсе айтты сөздөрүнүн төркүнүн түшүнгөн жокмун жооп да бербедим деди атасы эмнелерди айтты сиз түшүнө албагыдай ата «Ең алгач дөбөнүн чокусуна чейин сен мени аркаңа көтөрүп жеткир андан ары айылга чейин мен сени жеткирейин дейт эмне үчүн минтип айтканын түшүнгөн жокмун бейтааныш эле адамга мени аркаңа көтөр дегенине ачуум келди бир аз жол жүргөндөн кийин токойго туш келдик кел токойго жалгыздап кирели дагы бирок өкөөлүп чыгалы дейт муну да түшүнгөн жокмун эмнегедир ачуум келе түштү бирок өзүмдү өзүм кармадым айылга жеткенде андан кутулайын деп үйүбүздү көргөзсөм эмне деди дебейсиңби үйүң жакшы экен досум бирок үйүңдүн туткасы кыйшык экен дейт муну укканда абдан ачуум келди кокустук болуп кетпесин деп дароо үйгө кирип кеттим Ақылынан айныған неме окшойт Атасының айтқандарын ұққан соң ата емес қылып тұрсыз, ал бейтаныш адамдың ар бір сөзінің мааниси бар Тамағыңызды жеп бүтүңүз ана мен сізге аның эмне дегісі келгенін чечмелеп берейін дейді. Қыз бейтааныш адамдың айтқандарын чечмелеп берери менен дыйкан түз эле айылдағы конок үйді көздөй ал жерден таап «Хайланайын, кечир мені, құдай конок мен чарчап қандықтан күндүз айтқан кеп сөзүңүздүн төркүнүн қалып тұрмын, кечірім сұрайым. Тамақ жеп жатып емнені айтқын келгенін емі түшүндүм дөбөнүн чокусуна чейин сен мени аркаңа көтөрүп жеткир андан ары айылга чейин мен сени жеткирейин дегениң дөбөгө чейин сен сүйлө мен угайын андан ары айылга чейин мен сүйлөйүн сен тыңша дегениң тура. токойго жалгыздап кирип бирок экөөлөп чыгалы дегениң бир бирден таяк жасап алалы дегениң тура. үйүң сонун экен бирок туткан кыйшык экен дегениң Қызың сулу екен, бирок мурду кыйшык экен дегениң турбайбы дейді. дыйкандын сөздерін кунт куюп ұққан вазир туура чечмеледің бірақ мұны сен өзің қылған жоқсың, чыныңды айт саған кім үйретті деп сұрады. Хеч үйреткен жоқ дейді. дейт бирок вазир ишенбей дыйкандан чындыкты айтууну талап кылып акыры дыйкан айтууга аргасыз болот «Эх, сен келгенде улагада турган кызды көрдүң эле го ошол чечмелеп берди дейт дыйкан муну вазир кичинекей кыздын өтө акылдуу экенин байкап кана ошол кызыңды бул жака алып келчи көрөйүн ал бизден да акылдуу экен менин бир дартым бар балким айла амал таап жүрбөсүн дейт дыйкан үйүнө барып кызын ээрчитип келет вазир кызга суктануу менен карап сендей абдан акылдуу кыздын атасы болуу кандай гана бакыт акылдуу балдар элдин баарына жагат сен абдан зээндүү кыз экенсиң менин дартыма айла амал таап мени куткар дейт Жақшы сөздеріңіз үшін, рахмат Емне дартыңыз бар дейт қыз жылмайып вазир болгон окуяны төкпөй чачпай айтып берет ал айтып оозун қыз қыт кыз қылықтап күлі баштайт вазир айран таң қалып, қызым, эмнеге күлүп жатасың тескерисинче аянышты окуя эгерде хандын айтқандарын кырк күндүн ичинде атқарбасам, кырк күні мені өлүм жазасы күтүп турат мендей өлім қалайсың өлүм қызым?» «Ханда анда кей қыз, сізден дартыңызға айла мал бат тауылады? табылат кам дейді. дейт муну қуанған қуанған вазир «Харуа қызым, айтшы, емі эмне қылайын?» Қыз вазирге эмне қыларын айтып берді. «Хам берген 1 лираға, жүнді кочкор аласыз жүнүн қырқып, Лираға сатасыз Бір лирасын алып қалып қалғанына териден кичинекей тон тіктіресіз. Қошқордың құйырғынан бір кесім кесіп алып бір лира менен чогуу салып Қан алып барасыз вазир қандай қыздың ақылына таң Өлімден құтылғанына сүйін өт, атасы экөөнө рахмат айтып хан сарайға барат Қыз айтқандай кылып хандын буйругун атқарады. хан разы болып, бирок бұл ақылды кемден үйренгенін сұрайды. вазир айтқысы келбей қиылады, бирок хан қызым қалғанда чындыкты айтууга арғасыз болады. хан қызды көргүсү келіп, аға тезінен араба жөнөтөт аны ханға бат әл алып келишет хан қызға, абдан ақылды кыз экениңди Ақылыңды сынап көрөйүнчү эгерде мен айтқандарды орында талбасаң, сені зынданга салам дейт муну укканда кыз күлүмсүрөп билгениңизди кылыңыз бирок мен құдайдан башка эч қорқпойым, айтқандарыңызды орында там, құлағым сізде ханым дейді қыздың тайман бастығына таң калган хан баракелде ер жүрек қызық окшойсуң Емі мен ұқ. үч күндің ічінде ақырда байланып тұрған қысыр бе, екі құлын туысын. Мұнауыл едіштің ічіне 99 алтын дилде салып Озын ачылбас қылып кулпулайм бирок сен менің көз алдымда туптуура жүз дилде қылып шығарасың. мындан сыртқары сенін біраздан кейін кийин жетимиштеги адамға айланышыңды көргүм келет Айтқандарымда аткаруу үчүн менден бир гана нерсе сұрағанға ақың бар бирок алдағы үч сөздөн кем болбошу керек дейт кыз дароо буйруктарыңызды аткарам ханым оболу сизден үч сөздөн турган өтүнүчүмдү айтайын дейт хан айта бер дейт кызга кыз ханга ханым күндүн илебин өчүрүңүз дейт мындайды күтпеген хан ашуланып кыйкырат эй қыз сенин дениң қардың соуы мен күндүн илебин кантип өчүрөм Ақылға сыя нәрсені сұрамайсың ба Қызы ошол самат күндүн илебин өчүрүү емес тағы. сіз қалаған каалаган атқару мүмкін бе ханым деп хандын өзін туңгуюкка кептейді хан Қыздың мындай жоуына ыразы болып, Ачуысы тарайт анын ақылдылығына айран таң қалады. Қыздың атасына екі өгіз, жана жер тілкесін тартуы кылат ал эми қызға болсо окуусуна барып келу үчүн алтындан жасалған ат арабаны белек кылып жан жөөкөрлөрүнүн коштоосунда айылына узатат ошентип чыканактай болгон акылдуу кыз вазирди хандын каарынан сактап калган экен мына балдар бүгүн силер түрк эл жомогу акылдуу кыз аттуу жомок уктуңар эмесе балдар эмки көрүшкөнгө чейин саламатта болгула